Ассалам алейкум, кыргыз элим! Мына, кудай буюрса, мен АКШга келип, мына, Америка Кошмо Штатына келип, 8 ай, 9 айдан бери ушул жерде тренировка кылам. Эртең менен кечинде бой күтөм, бойлор жок, бой чыкпайт, соперниктер отказ берет. Кудай буюрса, иншаллах, мен азыр биринчиден документ системам уже бүтүп калды. Анан баарыңыздарга чоң рахмат, сиздердин колдооңуздарды мен сезип аттым Инстаграмдан. Анан мен ыраазычылык айтып кетейин, менин өзүмдүн «Ыхлас» ынтымак клубунун агаларыма, биринчиде баш сабында турган менин Мамбетов Бакыт агама, экинчиден, мага ага катары, тренер катары ар дайым менин жанымда, ушул даражага чейин жеткизди. Азыр мен угугумда болбой калышты, аларга виза жок. Кудай буюрса, келечекте биз ушу менен токтобойбуз, иншаллах. Келечекте мен угума ушу агаларым Мамбетов Бакыт ага менен и Насипов Балым агай, тренерим, ушул жака келишет. Анан мага колдоо көрсөткөн, мына, ушул жака, Америкага келгенден баштап, биринчи кадамынан баштап, мына, Керим байкеме терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым күнү түнү дебей ушул жакта чалганда, кайсы момент, кайсы случай болбосун, мага ар дайым поддержкасын берип, жардам көрсөтүп. Америкада өзүңүздөр билесиздер, бул жакта иштебесе, бул жакта жашаш кыйын. Ушул агам, андан кийин келиңиз, андан кийин мына агама терең ыраазычылык билдирем. Ушу Америкага келгенден баштап келери менен машина подарок кылып, мага ишенип, 9 ай мурда ишенич арттырган, бул Куба ушул жакта бой көрсөтөт деген. Көптөгөн агаларым бар биякта, агалар бар, көптөгөн акчасы бар адамдар бар. Калганы мындай көзү жетпеди. Мына агам өзү спортто жүргөн, өзү ишенди, машина подарок кылды. Ар дайым ай сайын квартплата, тамак аштарды жардам берип атты. Сизге терең ыраазычылык. Сен чемпион болушуңду каалайбыз биз. Үй бүлөңүз менен ар дайым бирдикте болуңуз. Анан мага бул Америкада көптөгөн агаларым жардам берип атты. Мен алардын ар биринин атын айтсам, Урмат байкеге терең ыраазычылык. Анан Дубар ресторанына, Улук братан и Азамат братанга тең чоң ыраазычылык билдирем. Андан кийин мага диетолог болуп, диета менен, туура калория менен тамак берген Данияр братанга ыраазычылык билдирем. Анан дагы бир атын айта берсем, көп агаларым бар. Сиздердин мына Чикагодо, Америкада, Кыргызстанда мага жардам берип аттыңыздар, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Кимде ким айта албай калсам, атыңыздарды кечирим сурайм. Азыр после бойдон эмоция менен бир аз унутуп калдым. Анан менин кийинки шарттарым, кудай буюрса, UFC. UFCлерге аракет кылыңыздар, мен даярмын, contender и UFCге. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат. Илим братчика, кел. Илим, кел, Илим, кел. Илим иниме дагы терең ыраазычылык. Бул укам дагы ар дайым жанында, весомго жардам берип атты. Ансар, кел, Ансар, Ансар, иди сюда, Ансар. Машалла. Он чеченский брат, он вместе мы тренировались, это в Майами, он очень талантливый. Сегодня он чуть не себе был, а так он всеми размажет сейчас чеченского. Ансар, дальше удачи, брат. Все, ассаламу алейкум всем. Один из лучших бойцов в мире, я так скажу. И еще Джим, VPS Академия, Майк, my coach. Thank you so much. You number one coach. И thank you all team, Kiliv, Генри, Генри и Робби, Джемми и Дэвид, вот my manager. Everybody, thank you so much. Afghana, everybody, smash. Thank you. Кудай буюрса, Кубанын бул Америкада жаңы эле башталганы. Кудай буюрса, Куба UFCнин чемпиону болот, кудайым буюрса. Алхамдулилла. Иншалла, кудай буюрса. Биримдикте, кудай Ыхлас. кааласа. Мен Ыхлас. кийинки Кубанын мына 23үндө Адилет братишка Нурматов, Адилет укам, сага мен ишенем, только газ вперед. Андан кийинкиси Ражабали Шайдуллаев укам, сен защита кыласың буюрса. И баардыгы эле мен Ыхлас жамаатына, баарына чоң ыраазычылык билдирем. Все, ассаламу алейкум. Менин айылым село Шорабашат, алга! Кыргызстан, алга!